Мен Кыргызстандын жараны катары ошол Райымбек Матраимов жөнүндө өзүмдүн пикиримди мындайча билдирет элем да. Эми бул жигитти кандай десем, саясий пиарга өтө эле көп пайдаланып коюшту. Пайдаланганда да ашыкча пайдаланышты. Мондай карап көрсөк, эми өзүнүн жана берген маектерине караганда, анан элдин пикирине караганда, коомчулуктун пикирине караганда, бул бажы тармагында 4-чү киши болуп атпайбы? Менин жеке баамда бул биринчи төрага болуш, андан кийин төраганын 2 орун басары 4-чү киши болуп атат да. Анан эмнеге мынчалык тиги бажыга ушунчалык кызуу күч болгон? Эмнеге мамлекет башчылары аралашкан? Эмнеге мамлекет башчылары ошол биринчи, экинчи киши эмес, 3-чү кишиге ошончолук ылым санап турган? Мына ушул маселе ачылыш керек. Болбосо бул элдин пикирине караганда аткаруучу болуп атпайбы? Башкаруучулар эмне үчүн жооп бербейт? Эмне үчүн бир маегинде мен окуп калганмын, менин балдызым менен тиги Алмазбек Атамбаевдин баласы, тиги кызы экөө жанагы токтоочу жайды талашып туруп, талаша түшүп, анан кийин жана аялдардын өнөрүнө байланыштуу тиги жулмалашканбы, катуу айтышканбы, ошондон кийин мамиле бузулду, ошондон кийин иштен алыш жөнүндө неме чыгарган деп. Мына ошол жеке мамилелер да бул жигиттин тагдырына роль ойноп койду окшойт. Раз ошондой болгондон кийин мамлекет башчылары эмне үчүн жооп бербейт? Ушунчалык Кыргызстанды ушул акыбалга алып келген, Кыргызстанды итке мингизген байлардын, тиги олигархтардын, жасалма олигархтардын иштери ошол менен бирге ошол бажы тармагын кармаган тиги башында отурган төрагалардын, алардын орун басарлары эмне үчүн мындай чукулбайт? Мындай айтып келгендечи. Ошон үчүн бул жерде бир аз эмес эле бир топ адилетсиздиктин орун алганын байкаса болот да. Мен эч нерсесин көргөн жокмун, мен башында болгон жокмун. Ошол маалыматтын ушунчалык бир жактуулугунан, ошондой каралоо өнөктүгүнүн атайын уюштурулганынан бул жигит Райымбек абдан көп запкы тартты деп ойлойм. Ошол башкаруучулардын тиги берген тапшырмаларын аткарып, анан кийин өзү аткаруучу болуп жүрүп, ал эми башкаруучулар болсо тиги суудан курук чыгып кетип атышат да. Ушул акыйкатпы? Төлөгөн Касымбековдун сынган кылычындагы абилбийдик саясат бул жерде абдан күчтүү болгон. Жанагы өзүнүн кол алдындагыларга тиги чокту карматып туруп, анан жоопкерчилиги алардын мойнунда калып, ал эми өздөрү суудан таза чыгып кеткен саясат так ушул болуп атат да. Башында болбогондон кийин ушул иштин тиги немелерин өзүң көрүп, өзүң аралашып жүрбөгөндөн кийин бизде ошол мындай бир жактуу каралоо, бир жактуу мактоонун кесепетинен коомдо ушундай нерселер орун алып кетти. Өзү тиги Азаттыктын журналисттери деле жакшы билишет да, тиги журналистикада кандай маселе болбосун эки тарап тең бирдей каралат. Алардын детальдарына чейин эки тараптын, кала берсе 3-чү тараптын, алына тегерегиндеги кишилердин бардыгынын пикирлери алынат. Ошентип жанагы чындыкты ачыкка чыгаруу өтө оор жана капсалаңдуу болот. Ошол маселелерди эмне үчүн мындай жасалган жок Кыргызстанда? Эмне үчүн бир тараптуу мамиле болуп калды да? Эми элдин көз карашына мынау биз угуп жүргөнбүз. Эми коомго аралашып, кесиптүү журналист болгондон кийин элден ар кандай пикир угасында ушул кишинин, ушул жигиттин токтоолугунан, адамгерчилигинен, анан да ак көңүлдүгүнөн азыр ошо өзүнүн башына муш болуп отурат деп айтар элем да. Себеби тиги бийликтегилер деле өздөрүнүн ошол учурунда пайдаланып, анан кийин башына иш түшкөндө адилет оюн айтып койсо, мындай болбосо керек деп ойлойм да. Адилет калыс пикирин эле айтып койсо да, эмне үчүн ошол тиги абдан бажы тармагын өзүнчө бир өзүнө карата турган мындай бир жем жей турган акырга айландырган өкмөт башчылары, тиги мамлекет башчылары, ошол эле убакта тиги ак үйдөгүлөр, көк үйдөгүлөр дагы
пайдаланып турса, эмне үчүн тиги булар дагы агынан жарылбаш керек, эмне үчүн бир киши тартыш керек ошол жактачы. Мени эл катары эле ушундай суроону берет элем да. Акыркы ошол Атамбаев бийликтен кеткенден бери тиги Райымбек Матраимовдун немеси тиги аты байрак болуп жүрөт да, аны туу кылып көтөрүп алышты да. Эмне үчүн калгандарын жапырт ушу мамлекетти ушул акыбалга алып келген, мамлекетте ушунчалык неме кылган кишилерге тегиз мамиле болбойт. Ушул дагы абдан ойлондурат. Журтчулукта эле өткөндө жолугушууда ушуларды айтса керек деп ойлойм. Ошондуктан мен жеке пикиримде бул жерде бардык нерсе калыс болуш керек да. Калыс болуп, анан раз тиги элди мындай бизнеске шыктуу экен, бизнеске абдан жөндөмдүү экен, ошондой мамлекеттик кызматта иштеп, анан ошондой бизнесин түзүп алган экен. Мен эми аны так билбейм, бирок элдин айтканына караганда, өзүнүн айтканда кимдин бизнеси жок азыр? Мамлекеттик кызматта отургандардын дээрлик бардыгынын бизнеси бар да. Алар дээрлик бардыгы байлар да. Алар да ошо Кыргызстанды тиги өзүнүн үлүшүнө жараша, өзүнүн тиги немесине катары жараша бөлүп алган ошол байлар болуп атпайбы? Бир уч тиги олигархтар, бир уч жасалма олигархтар автоматтык түрдө байыган кишилер болуп атпайбы? Эмне үчүн буга мындай бир тегиз мамиле жасалбайт? Эмне үчүн тегиз каралбайт ушул маселелер? Раз ошол бажы кызматы саясатка аралашып кеткенден кийин бул маселеге тереңден мындай акыйкат караганга эмне үчүн болбосун? Мен ушуну айтар элем.